Алладан корккулачы, ууру адамдар, уурулар, Алладан корккулачы, субханалла, бул эмне кылганыңыздар? Кызыл Кия шаарында мындай адамдар жок эле, жок, бул эмне кылып жатасыздар? Коноктор келишсе, аравандан көчөт алышты бизден, көчөттү алгандан кийин кичине иштери менен алектенип, бир жерге барып, машинени коюп, иштери менен алектенип чыгышса, көчөттү алып кетишиптир да, уурдап эле кетишиптир. Эй, Алладан кичине корксоңуздарчы, бул жакшы иш эмес го. Кызыл Кия шаарынын калган элине да мындай бир урматыны да төгө турган бул эмне кылганыңыздар? Атамы абдан сонун сөзү бар: бир адам бир көчөттү уурдап, үйгө барып отургузуп коет экен. Отургузган учурунда ал чоңоет. Канча бир убакыттар өтүп, ошо гилас 200 килограммдан ашык мөмө беришти баштайт экен. Ар жыл сайын мөмөсүнү терип жаткан учурунда жүрөгү жыз кылат экен да: ошол гиласты акчама эле сатып алып эксем болбойбу деп ойлойт экен. Астынан алып салайын десе, 200-300 килограмм тегерегинде мөмө берет, көзү кыйбайт алганы. А эми аны иштетейин десе, бирөөнү акысы уурдап эле алган. Ошого андай болбоңуздар да, эй, элибиздин ичинде мындай адамдар жок эле. Бул жакшы иш эмес. Өзүңүздөр Аллага тооба кылыңыздар. Ээсиге, ошо уурдаган адам да бизи көрөт да, бул көчөт биздики экендигини, сапаттуу экендигини билип калып, уурдап эле кеткен. Ошону келип менден сурасаңыздар, бекерге эле берип коет элем, чындап. Андай эмес да, эй. Алла ыраазы болсун. Ой пикирлер болсо, жазып коюңуздар.